بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман журтчулук, кадырман калайык калк, ар бир жакшылык, ар бир жамандык Аллах Тааладан. Азирети пайгамбарыбыз алейхиссаламдын кутман сахабасы Убада бин Самит радиаллаху анху керез катарында балдарына калтырган осуятында: «Уулум, тагдырдын жакшылык жамандыгы Аллах Тааладан деп билмейинче, ыйман келтирмейинче, ыймандын даамын сезе албайсың, Аллах Тааланы таанып билүүнүн акыйкатына жете албайсың», — дейт. Сузак менен ноокатта үчтөн адам таажылаң менен жабыркады деп айтылса, 3000дөй адам ун талашып, тартип сакчыларын жөөлөп, жапайылыктын жогорку үлгүсүн көрсөтүп жаттык. Дүйнө эли жабыркагандарга жардам берип, чыныгы мусулманчылык сыпатты көргөзүп жатса, биздин улак тартчу мырза жигиттерибиз ун тартып талашып жүрөт. Макул, аял заты зайыптык кылып чебелектеп жиберер, бирок аны жоошутчу да, жөнгө салчу да эр жигит эмеспи? Аалам мырзасы Мухаммед алейхиссалам айтат: «Ким кыйналып турган пендеге жеңилдик кылса, ага көмөк көрсөтсө, Кудай Таалам ал инсанга дүнүйө жана акыреттин оорчулугун жеңил кылат», — дейт. Ардактуу агайын тууган, хан Манастын тукуму, башыбызга келген оорчулукту ун талашуу менен эмес, ун таратуу менен жеңилдетпейлиби? Кыйынчылыкты жеңүүнү, кырдаалды жөнгө салууну дүрбөлөңгө түшүү менен эмес, өзгөлөргө жардам берүү менен чечпейлиби? Диндарлыгы менен башыбыз таанылып бара жаткан эл элек. Касиеттүү Каабадан ак калпак көрсөк, кыргыз деп билип, жүрөк элжиреп, сүйүнүчтүн көз жашы көкүрөктү жибиткен эл элек. Эмне абалга кептелдик? Мындан каатчылык абалды да көргөнбүз. Суу май жок, семичке кип, аны кустардык жол менен жасалган машинеге май тартып жегенде мынчалык болбодук элек. Буудай жок, жүгөрүнү кол тегерменге тартып, загара нан жеген учурубузга али чейрек кылым болуп боло элек, бирок мындай абал баштан өтпөдү эле. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун «Бетме бет» повестинде Сейде күйөөсү Ысмайыл тотойдун уюн уурдап, союп алган кылыгынан улам аны жектеп, солдаттарга кармап берүүгө көмөктөшөт. Азыркы сейделер күйөөсүнүн кулагынын кужурун алып, базарга жетелеп, элди дүрбөлөңгө түшүргөнгө салым кошуп келет. Кээ бир аймактарга карантин киргизилгендей эле колубуздагы Ватсаптарга, социалдык түйүндөрдөгү натуура маалыматтарга, ушак айыңдарга, жалган жалааларга карантин киргизбейлиби? Пайгамбарыбыз алейхиссалам: «Адамдарды колдору жасаган иштери эмес, тили менен аткарган күнөөлөр аркылуу тозокко жүзү менен жыгылаарын баса белгилеген». Оорунун башы башталган чоң Кытай деле бизчелик болгонун көрө албадык, багын баттаган жерди деле уга албадык. А бирок адамдардын кайгысынан тыйын жасагандар бизде пайда болду. Азык түлүктүн баасын жасалма көтөрүп, үлбүрөгөн үмүттүн шамын өчүрө үйлөштү. Туура, кээ бир элдер даарат кагаз талашып мушташканын көрдүк, а бирок нарктуу эл өзүндөй болгон нарк менен балынат эмеспи? Кудай сактасын, жаман айтпай жакшы жок, мындан жаман акыбал келсе, эмне абалда болобуз? Кудай сактасын, сабыр кылалы. Сабырдуу жетер муратка, сабырсыз калаар уятка. Шарияттын талабы экен, мечиттердеги жамааттарды токтоттук. Зарыл экен, жамаат эмес, жумаларды убактылуу токтоттук. Баш ийдик шариятка. Келгиле, баарыбыз моюн суналы динибиздин айтканына. Тажилдетке кабылган жарандарыбыздын умрадан келгендигин талкуулоо көп адамдын ыйманын жаңылап, кээ бирлердин чала ыйманын жууп таштады көрүнөт. Акылга салсак, Кытайдан чыккан оору бизге биринчи келиш керек эле. Аралыктын жакындыгы, кирип чыккандын көп болуусу, товарлардын чыгуусу оорунун көп жугуусун шарттайт беле? Бирок андай болбоду, улук Кудайга миң ирет шүгүр. Умрачылардын дубасы менен балким башка да балээлерден сакталып тургандырбыз. Аны биле турган күн да келээр. Бүгүн туман каптап турат, эртең туман таркап, ким жөө, ким атчандыгы билинет. Кыяматта момундардын жүзү жарык болоору айдан ачык. Умрачыларды умрага ыңгайсыз абалда кетирди деп муфтиятты же бир компанияны, же бир саясатчыны күнөөлөй турган күн эмес бүгүн. Бүгүн ынтымак менен абалдан чыгып кетүү милдети турат. Жакшылык күнгө жеткенибизде кутулганыбызга шүгүр айтып, түлөө тойдон кийин да териштирип.